Мынакей туугандар, Кутмандын метро текстильщикидеги Шүгүр деген мужской одежда обувь саткан магазине келип калдык туугандар. Азыр ичин бир сыра силерге татып көргөзөйүн. Бул жерде кийимдери, кайсы жердин производствосу, кандай кийимдери бар, силерге бир сыра видеонун башында көрсөтө кетейин туугандар. Азыр тем более суукта бүт элдин баары жылуу кийим издеген мал, жемперлер, курткалар, кыскасы футболкадан баштап курткага чейин бүт кийимдер бар экен туугандар. Айта кеткендей эле, бул жерге келип 5000 сомдук соода кылсаңыздар, фит утуп алсаңыздар толук мүмкүн туугандар. Бул жерге только 5000 сомдук соода кылып номериңерди калтырасыңар, рандомный образ менен сиздер номериңизди тандап алып, ошондой фит утуп алсаңыздар толук мүмкүн. Основном Китай фирменный китайский курткалар экен. Кыргызстандан өзүбүздүн самопашевтар экен туугандар. Кроссовкалар болсо вьетнамский экен. Көргөнүңүздөрдөй кепка, шапка, жемпер, сумкалар, кыскасы мужскойлор бар, биздин эркектерге керектүү бүт кийим-кечектер бар экен туугандар. Бул өтө чоң. Оплатаны карта менен дагы, наличка менен дагы төлөсөңүздөр болот экен туугандар. Телефон номерин, адресин жазып коюм, ушул жерге келе бересиздер туугандар. Метронун 5-выходунан чыкканда эле 2-тарапка чыксаңыздар, магазини ушундай туугандар. Азыр курткаларга сезон башталып калды. Курткалар сиздер каалаган классический, спортивный, узун, кыска, пуху менен, пуху жок, кыскасы курткалар бүт түрү менен экен туугандар. Сиздер издеген бүт курткаларды ушул жерден табасыңар туугандар. Всё туугандар, ишти баштайлы эми. Өткөндөгү видеого эмне болгонун билбейм десеңер. Флешкадан болгонбу, компьютерден болгонбу, уже киргизип жүктөп койгондон уже поздно болуп калды да. Кийин комментарийлерди окуп атып эле карасам эле, видеоң жарым жок. Компьютерден да карасам, кирип ошол жерлер именно кара точка болуп жок болуп калган. Эмне болгон? Флешкадан сбой болгонбу, компьютерден сбой болгонбу билбейм. Уже кийин дагы монтаж кылып, жанагынын бардыгын восстановить кылгыча дагы 1-2 күн убакыт кетип калат эле да. Ошон үчүн уже восстановить эткен уже невозможно болуп калды туугандар. Баарыңыздардан кечирим сурайм. Вообще андай нерсе болушу мүмкүн эмес эле өзү. Эми көптөн бери эле тартып неме кылып жүрөм го. Өзүмө да вообще неудобно болду, кызыгына келгенде жок болуп калды туугандар. Ош иштерди бүтүрүп алып, аз буюрса мынакей домойду койдум. Метро Дубровкадан уже Шереметованы көздөй домой коюп койдум. Азыр буюрса жамгыр жаап атат. Но бирок понедельник, вторник күндөрү жакшы коэффициент болбочу эле. Но иштеп көрөбүз. Ой, шундай күндөрдө ham күнө турган күн бар экен да. Жолки пробка жестко болду. Канча балл? 6 балл болуп калды. Менге кече түшүп калды да. 1 саат 42 мүнөт жүрдүм. 1862 рубль. Азыр Яндекс автоматически промокод бербесечи. Жолки Яндекс турушуп коем да. Домой менен келтет элем. Так, вот это домойдун поезду келгендер уже түштүгөн. Промокод деген жерге киребиз. Пока что ничего нет. Азыр жазып көрөм бирокчу. 43 мүнөт көргөзгөн, 1 саат лишний жүрдүм да. Аз көрөбүз. Вот, пожалуйста. Промокодду кантип алыш керек, секрети кандай деп жүрөсүңөр го кечке. Жарым саат, 1 саат жана лишний жүрүп калганда, ошентип жазсаңар, компенсируйте, пожалуйста, поездок деп номерин жазып туруп. На 3 часа сниженные комиссии деп 3 саатка да промокод берди. Жанагынтип жакшы да бир бодрый заказ калмап алганда секин иштетип коебуз. Кеттик, экинчи заказ түшкөн, экинчи заказды апарып жеткирейин. Мантын чаманы жеткирсем экен эми.
то же самое, вот он с каким-то шином, я говорю, что у него брейки-то просто на две челюсти. У меня просто челюсть сломанная. Да у тебя брейки-то... У меня мама носила брейки-то. И мальчик, который мне нравился, он тоже носил брейки. Я его капец любила, 2 года, наверное, любила. Ему очень идет. И вам тоже очень идет. Спасибо. Короче, а куда мы едем там? Это работает или я зря туда еду? Есть там музыка, Комсомольский. А? Комсомольский, 28 месяцев. Не знаю. Да, вы не знаете. Вы дома сидите, да? А вы женат? Я, да. Да? Да. Ну поэтому и дома сидите. А тот, кто свободен, он тусит. Ну или работает в это время. Блин, время сейчас. Ну где-то через 2 часа жена начинает тусить, мне кажется. Хотя сегодня вторник. Наверное, в 5 все. Уже здесь? Да. А где есть клуб? Да это не клуб, Микс. это клуб-бар.
клуб-бар, да, Микс. Ну не микс, мы в Сатопьяно ехали. А, в Сатопьяно мы ехали, подожди. Микс закрыт, ты звонила. Блин, я не помню, я очень напилась. Сатопьяно, все верно. Комсомольский проспект. Да, оно. Все, извините, пожалуйста. Блин, моя сумка. Спасибо, до свидания. Ay Türkler. Так, ikinci zakaz. Yok 22 minutta geldim. Ne doyuyor? Как не doyuyor? 1358 rubl gelip alıp gelip taştan. Fu öyle böyle kalıştırıyor hiç. Fu sas kıçıp yetiştiriyor. Tak. Dəlşə getdik. 2 zakaz 2279 rubl oldu. Yol ki kurtda öleyinde kalışıp duruyor. Так, туғандар. Daha bir zakaz alıp geldim hazır. Химкиге alıp geldim. Мен қаншаға да geldim. Короче, 4 zakaz почти 4000 rubl oldu. 3952 rubl hazır. Бишкектен Улан деген жанагындай Кастаправ келген екен туғандар. Кастаправ puттун нервтерин, кол, баш, ушулардын бүт нервтерин ойготуп, кыскасы сонун кылып жанагындай массаждарды кылып сонун кылып кое турган ошол келген екен. Нургазинин бир келип кет дегенин ошол жерге барып, чисто мен өз көзүм менен көрөйүнчү ичинде бир ошончолук жакшы кылабы деп барып көрүп, кылдырып тугандар. Сонун кылып действительно күчтүү экен тугандар. Колу менен кармап көрүп билип эле ударный жанагындай Кастаправ немелер менен колу менен эч кандай жанагындай жыгач же болбосо молоток иштетпей тугандар. Сонун кылып коет экен. Буйруса жакында бул жактан бир жерден ошондой точка ачам дейт. Ошол жерге барып, буйруса сиздерге да бүт көргөзөм тугандар. Өтө сонун кылат экен. Жеңилдеп сонун болуп калдым азыр барып. Азыр буйруса ишти дальше кылабыз. Түнкү саат 2 болуп кетти. Антименти биз чыккыча. Буйруса бүгүн эртең менен кече колдон келишинче иштеп, уйку менен келип калса. Бүгүнкү сменди жаап коюп, анан эмки видеодо көргөзөм тугандар. Ал жерде дагы авиапаркка келип калдым. Последний заказ алып келип таштадым тугандар. Саат дагы 4 боло баштады. Түнү все равно вторниктар все-таки 964 рубльге алып келдим. Так, домой. Все, завершить. Канча заказ алдым? 12ден кийин 3 заказым 2000 болуп турган. Елки. Ладно. Чай, пай, бензин аны мунага чыгып калды.
Так, 12'ge чейин 2000, 12'den кийин 2000, 12'ge чейин 4000, бүгүн 6000 болду. Но эч канча убакыт иштебедим. Реклама тартып, нар жак бер жак болуп жүрүп калдым да иштер мененчи. Еще жанагы Костоправка барып, кичине белселди каратып, ошентип да келдим. Эми таксист болгондон кийин белселди нар жак бер жакты каратып турбасаң, кечке отура беребиз машинедечи. Кечке отуруп, белдерди, буттарды бүт ошентип шорун курутуп атабыз да туугандар. Ошон үчүн анча-мынча ден соолукка болсо, ден соолукка дагы кичине көңүл буруп каратып турган жакшы болот туугандар. 6000 болду бүгүнкү заработок. Кичине болсо дагы интересный болгон видео болду деп атам. Жанагы тансага түшүп, мен номеримди сурап жана айткен кыздан кийин. Ушундай туугандар. Общий канча заказ болду? 3 заказ. 7 заказ. 7 заказ 6000 болду да бүгүнкү. Нормально, чё. Эмкиде бүгүн чисто интересный видео болду. Бүгүн основной акцент мындай заработок болгон жок. Просто кичине интересный болуп калды, силерге көрсөтүп койгон деп чечтим. Алдыда жалаң гана жакшы проекттер бар. Сонун биринчерин ишке ашырып, колдон келишинче бүт баарын көрсөткөн аракет кылам туугандар. Дагы бир айта кетчү нерсе туугандар, 100 миңге аз калды туугандар. Где-то бир 2,5 миң подписчиктин тегереги калды туугандар. Давайте колдоп подписка кылып, кичине колдоо көрсөтүп койсоңор, буюрса 100 миң болсо, бул дагы бизге бир чоң сыймык болот. Подписчиктер 100 миң болгондон кийин туугандар, 100 миң акча телефондор, сотовый телефондорду рандомный образ менен тандап алып, менин подписчиктеримдин арасынан обязательно каналга катталган болуш керек. Видеонун астына комментарий жазылып, Инстаграмга катталган подписчиктер болсо, ошолорду тандап алып, 100 миңде каждый жума сайын бирден подписчик тандап алып, комментарий жазган жерден туугандар. Жумасына 1000 рубльдан рандомный образда тандап алып туруп, 1000 рубльдан жумасына ошо комментарий жазган балдарды тандап, акча которуп турам туугандар. Чисто поддержка и мындай мотивация дегенде биздин подписчиктерге дагы туугандар. 100 миңде каждый жумасына 1000 рубльдан бирден подписчиктерге которуп турам. Сотовый телефондор буюрса туугандар, аз калды. Проекттерди колдон келишинче ишке ашырган аракет кылып атам туугандар. Просто иш болот, семейныйсын, аяк-бияк болуп, анча-мынча нерселерге жетишпей калып атам туугандар. Ошон үчүн колдоо көрсөткөнүңүзгө чоң рахмат, комментарийлерге чоң рахмат. Буюрса алдыда жалаң гана жакшы жаңылыктар, жакшы видеолор болмокчу. Эмки видеодо көрүшкөнчө туугандар. Сак саламат болуңар.